Айрым мамлекеттердин жарандары үчүн 60 күнгө чейинки мөөнөттө визасыз режим киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору экинчи окууга киргизилет. Демилгечи депутат Бекешев Дастан Далабаевич, эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитет караган, баяндамачылар Пирматов Искак Айтбаевич, аталган комитеттин төрагасы, чакырылгандар Омокеев Айбек Талгатбекович, тышкы иштер министринин статс катчысы. Сөз Искак Айтбаевичте. Рахмат. Урматтуу депутаттар, урматтуу Мирлан Исакбекович, айрым мамлекеттердин жарандары үчүн 60 күнгө чейинки мөөнөткө визасыз режим киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору экинчи окууда комитетте каралды. Тактап айтып кете турган болсок, 38 депутаттын киргизилген сунушу пункт 1.1 колдоо тапкан жок. Бул сунуш алып салынды. Андан сырткары мыйзамдын мөөнөтүн 2030 жылга чейинки узартуу сунушу да колдоо тапкан жок. Бахадыр Искакычтын сунушу 2025 жылга чейинки деген мөөнөтү колдоо табылды. Мындан сырткары өкмөт тарабынан 10 мамлекеттин тизмеси сунуш кылган, ал дагы колдоо тапкан жок. Анын ичинен Болгария, Кипр, Румыния республикалары алынып салуу, ошол 10 мамлекеттин тизмесинен алып салуу маселеси колдоо тапты. Калгандары ошол Дастан Далабаевич демилгеленген редакцияда калды. Суроолор болсо жооп бергенге даярбыз. Рахмат, Искак Айтбаевич. Мыйзам долбоору экинчи окууда, табло бериңиздер, таблого жазылып суроолор болсо берсеңиздер болот. Сөз депутат Касымалиев Аида Камчыбековнада. Тактоочу суроолор, айтсаңыздар, канчанчы жылга чейин узартылып атат? Же жылы жазылган эмеспи? 2025 жылга чейин узартылып атат. Бул жерде экономика министрлигинен ошол виза алынып салынгандан кийин, ушул норма киргенден кийин экономикага кандай пайда алып келди? Мультипликативдик эффект эсептелдиби? Айтып коюңуздарбы? Азыркы учурда туристтердин келиши көбөйүп атат. 2017 жылы 98 000 турист келген ушул мамлекеттерден. Анын ичинде бул 16 жылдарга салыштырганда 16 366 кишиге көп келген да. Анан Венада айтып кетчү нерсе, 16 жылы 17 миллиард сом ушу туризм сферасына инвестиция болуп тур. 17 жылы 24.18 миллиард сом инвестиция болду. Инвестиция жылга көбөйүп атат, себеби туристтер көп келип баштады да. Инвестиция ким тарабынан? Бул биздин Кыргызстандын ишкерлеринен, анан чет өлкөдөн да келип жатат. Бирок мына 98 000 анан 16 000ге көбөйдү деген бул абдан мындай жөнөкөй эсептөө да. Мен сурап жаткан өзүңүздөр жакшы билесиздер. Мультипликативдик эффект кандай болуп атат? Себеби дегенде ушундай мындай силер экономика министрлиги катары даярдап коюшуңар керек да. Бизге кандай пайда, кайсы чөйрөдө туристтерден эмне пайда болуп атат? Алардын саны менен биз чектелип кала албайбыз да, ушунча санга көбөйдү дегенчи. Экономикага канча пайда алып келди? Ушу туризм чөйрөсү жок дегенде мындай алдын ала жөн эле эсептөөлөр. Мектептин деңгээлинде эле. Мектеп окуучусунун деңгээлинде презентацияга даярданганда даярданып келишет го. Негизи мурун инвестиция мисалы 12 жылда арсак болгон 14 миллиард сом жумшалган экен. Азыр инвестиция көбөйүп атат. Элдин баары туристтик шарттарды түзгөнгө биздин жеке ишкерлер кызыктар болуп атат да. Бул дагы жөн эле сан. 14 миллиард, 16 миллиард, 24 миллиард инвестиция көбөйдү деген. Жана туристтердин саны эки гана нерсени айтып атасыздар. Сиз өзү түшүнөсүзбү? Мультипликативдик эффект деген эмне? Бир аз жакшылап даярданып келсеңиздер болот да. Канча мисалы үчүн жанагы конок үйлөрү ачылды, экономикага канча пайда болуп атат, биз кандай пайда көрүп атабыз, биз эмне себептен ушул туристтик визасы жок режимди кайра 2025 чейин узартып атабыз? Бул менимче абдан мындай өтө примитивдүү суроолорго жооп да. Туризм сферасында 2012 жылы болгон 8.8 миллиард сомго кызмат көрсөтүлгөн.
азыркы учурда 17-нчи жылкы маалымат боюнча 21 миллиард сом кызмат көрсөтүлүп атат. Бизде ВВП көбөйүп атат. Кайсы сфераларда ВВП канчага көбөйдү? Туризм сферасында 24. Туризм сферасынын ичинде да бөлүнүп кетет кызматтарчы. Ушул боюнча сизге кат түрүндө жооп берсем болобу? Мага кат жүзүндө кереги жок, бүгүнкүгө даярданып келишиңиздер керек эле. Анан ушундай презентацияны даярдоо бул силердин түздөн-түз ишиңер. Же болбосо ушул туризмге байланыштуу ушул жерде ким отурат? Баарын айтыш керек, кандай пайда болуп атат бизге депчи. Биз жөнөкөй эле бир мультипликативдик эсепти мындай убакыт кошуп бериңиздер. Эсептей албасак, анда бул жака келбей эле коюңуздар, анда даярданбай эле коюңуздар. Биз сан менен чектелбешибиз керек. Туристтер ушунча санга көбөйдү деп. Алар канча акча алып келип атат? Күнүнө канча келип атат? Бизге кандай пайда болуп атат? Кайсы жагын дагы өнүктүрүшүбүз керек? Ушул рахмат. Жооптор барбы? Дастан Далабаевич, демилесең бир катар микрофонду жандырып койсоңуздар, суроолор болуп калса жооп берет. Сөз Алтыбаев Айнуру Тойчиевнада. Рахмат. Мен негизи мыйзам долбоорду колдойм, бирок коопсуздук маселеси. Коопсуздук органдарын пикирин билейин дедим эле. Алар макулдугу барбы, жокпу бул маселе боюнча? Биздин макулдук бар. Айнуру Тойчиевна, бүт барын текшерген. Макул. Экинчи суроом. Могу туристтердин саны өсүп атат деп айтып жатасыңар. Бирок бул жакшы көрүнүш. Бирок биз дагы мамлекет тарабынан биздин госструктуралар, жеке менчик структуралар бул маселе боюнча мына туристтердин көбөйгөнүнө даярбы? Анткени чындыгында биздин туристтерге сунуштаган инфраструктурабыз, туристическая инфраструктура кандай деңгээлде? Айталасыңарбы? Биз азыркы учурда ошо туризм сферасында ишкерлерге жеңилдик салык жагынан берели деп законопроект дайындап атабыз. Мыйзам боюнча 1 жылга бошотолду деп атабыз жаңы ачылган ишканаларды, жаңы ачылган гостиницаларды. Эми департамент туризмден ким бар? Сиз Минкультурадансызбы? Министерство экономикадан. Министрдин орун басары Дастан Катаев. Мен туризмден ким жооп берет? Туризм боюнча департаменттен чакырылган эмескен эч ким, комитет чечиминде жооп. Макул, мен анда силерге мен экономикага сунуш берет элем. Бир Арслан Бобко, Сары Челекке барып келиңиздер. Инфраструктурасын кандай экен, жолдору кандай экен бир көрүп келгиле. Мейли, жакшы, бул мыйзамды колдойбуз, депутаттарды колдоп бергенине чакырам, бирок биз да өзүбүз туристтерди чакыргандан мурда өзүбүздүн туристтик инфраструктураны оңдогонго аракет кылалык. Рахмат, башка суроом жок. Рахмат. Сөз депутат Мамашева Айсулу Турусбековнада. Чоң рахмат, Милан Сакбекович. Айнура Тойчиевнанын сөзүнө толугу менен кошулам. Биринчи очередьте биз сөзсүз түрдө ушул туристтиктер зонага ушул толугу менен инфраструктураны жасашыбыз керек. Андан кийин ушул кантип туристтерди бизге ушул Кыргызстанга чакырганыбызга көңүл бурушубуз керек. Ушул Дастан Далбаевич, ушул жети өлкөлөр кайсы принцип менен аныкталды? Дастан Далбаевичтин микрофонун жандыр. Өчүрөсүнчү микрофонду. Айсулуу Турусбековна, негизи өкмөт заключениянын бергенде колдогон, алар 10 мамлекетти дагы кошуп беришкен. Бул менин сунушум эмес. Кечээ талкуулоо кылганда өкмөттүн өкүлү 3 мамлекетти алып салалы деп ушундай, ошон үчүн 7 мамлекет калды да. А мен билгенимче, мен дагы уккам да, обоснование окудум. Алар айтып атышат, булардын ичкүүдүн продукцияга карата ушундай биз ошол 10 мамлекетти сунуштадык. Ушундай негиздеме болгон. Түшүнүктүү. А кайсы 3 өлкө чыгып кетти бул тизмеден? Кипр, Болгария, Румыния. Депутаттар көтөрүп баштады. Мисалы, ошол эле Кипр менен билесизби кандай мамилебиз? Анан Болгария, Румыния боюнча алардын деңгээли, экономикалык деңгээли карата мүмкүн ошол менен алып салышты.
түшүнүктүү. Бул жерде жазылып атат, мыйзам тиркемеси төмөнкүдөй мазмундагы 46-дан 55-ке чейин пункт менен толукталсын. 53-кө. Бирок ооба, ушул жерде 55 эмес, 52-ге чейин эле болуш керек, анткени үч өлкө алынды. Ошондой бир толукту айтайын дедим эле. Рахмат. Рахмат. Кезектеги сөз депутат Казакбаев Руслан Айтбаевич. Сизде. Рахмат, урматтуу төрага. Урматтуу баяндамачылар, Тышкы иштер министрлигине кодойм. Жакын арада бир басма сөз маалымат каражаттарына Орто Азиялык виза киргизилүүшү мүмкүн деген маалымат чыгып кетти эле. Сүйлөшүлүп атат туристтик министрликтер тарабынан депчи. Туризм үчүн бүтүн ошо Орто Азия мамлекеттерине бир жалпы бир виза киргизүү боюнча туристтер үчүн ошол кандай болду? Урматтуу Руслан Айтбаевич, андай жумуштар болуп атат, но мы сейчас изучаем этот вопрос. Да, мы сейчас ждем ответа от наших соседних государств, которые уже между собой, по-моему, Казахстан и Узбекистан, вводят такую визу о том, что те туристы, которые приезжают в Казахстан, они могут и в Узбекистан заезжать, и наоборот. Вот, но мы сейчас ждем от них ответа, чтобы потом хорошо изучить, если будет, как говорится… Я так понимаю, инициатива была с казахской стороны, да? Между двумя странами, между Казахстаном и Узбекистаном начали переговоры, мы хотим присоединиться, так? Совершенно верно. Понятно. Дастан Далабаевич. Ар бир ушундай мыйзамдардын эки тарабы бар да. Бул саясий мыйзамбы же практикалык мыйзамбы депчи, түздөн түз пайдасын келтире турганбы деп. Могу мыйзамды келтирип, ушул мыйзамды киргизип атканда сизге эмне түрткү болду, Дастан Далабаевич? Түрткү эми көрө атасыз го, экономикалык абалы кандай, анан визасыз режимди биз киргизгенден кийин тоолордо, региондордо канча мындай кичинекей гостиницалар ачылды. Ошол эле хостелдер канча көп пайда болуп калды. Вот ошол региондордо кээ гостиница хостелди ачпай үйдөн эле кабыл алышып чет өлкөдөн келген жарандарды тосуп атышат. Ошол эле кезде канча продукция сатылып жатат. Менин оюмча бул биздин эле жарандарга өтө жакшы да, жакшы нерсе. Хотя бы Россияга кетпей, бияктан акчаны тапканга биз шартты түзүп бере атабыз. Эми мамлекет башка жактан мисалы туалетти кура албай жүрөт да. Ну хотя бы ошол жактан, хотя бы чет өлкөдөн жарандан келип, биякта кичине болсо дагы акчаны калтырсын деп ошол эле максат менен. Ошол эле максат менен. Жакшы, жакшы. Анан дагы кошуп кетсем, республика Атажурт шайлоо учурунда, вообще мындай айтканда 100 мамлекетке биз визасыз режимди киргизебиз. Мен аларды дагы угуп идеяга кошулдум да. Туура, Дастан Далабаевич, мен толугу менен сизге кошулам. Колдон келишинче виза режимин мындай ачыкка чыгарыш керек. Мен өткөн жолу бул мыйзамдын биринчи пунктуна гана каршы болгом. Аны мындай өзгөчө талкуулаш керек деп, үчүнчү мамлекеттердин визасын таануу боюнча. Себеби дегендерде чоң саясий маселе болуп кетиши мүмкүн эле да. Башка маселелер да болушу мүмкүн эле. Тышкы иштер министрлигине дагы эле суроом, анан туризм министрлигине. Сиздер бул мамлекеттерди карап көрдүңүздөр да. Андоррадан канча турист келиптир 2018 жылы? Жана биздин канча жаран барыптыр Андоррага? Туризм министрлигине. Беш эле киши келген. 2017 жылда. Беш эле киши. 17 жылы. 18 жылы жок. 18 жок азыр маалымат бизде. Туризм министрлигине. Туура, Айбек Талгатбекович туура айтты. Андорра мамлекетинен 2018 жылы 5 киши келген. Самаринадан? Руслан Байч, мен айтып коеюн, 17 жылда эч ким келген жок Сан-Маринадан. Түшүндүм. Сиздерден Тышкы иштер министрлигине мындай сунушум да сиздергече. Өткөн жолку
көп мамлекеттерге виза режим киргизгенден кийин ошондо тышкы иштер министрлигинен сураныштар болду эле. 10 секунд убакыт кошуңуздар. Рахмат. Урматтуу устаз секретарь, өзүңүз да жакшы билесиз, адис көйсүз. Ошол мамлекеттер менен кандайдыр бир сүйлөшүүлөрдү баштасак, алар дагы кыргыз жарандарына жеңилдетсе визалык режимдерди депчи. Ошондой бир иштер барбы? Эң урматтуу Руслан Бач, ошондой иштерди биз жүргүзүп атабыз, но сиз жакшы билесиз, есть ряд государств, которые тоже смотрят на уровень нашего ВВП на душу населения по безопасности, но такую работу проводим мы каждый год. Рахмат. Процедурный маселе. Бешинчи микрофон. Бешинчи микрофон бергиле. Рахмат, Мирлан Исабекович. Ушу мыйзам долбооруна чек коюп койсоңузчу, суроо жоопко талкууга. Рахмат. Сунуш келип түштү Талайт Мамачы тарабынан суроого жана талкууга чек коюу боюнча. Добушка коем, добуш бериңиздер. Алтымыш жети макул, каршы эки, бар 69, катталы 101, сунуш кабыл алынды. Суроо жана талкууга чек коюлду. Кезектеги сөз Баймуратов Калдарбек Шакировичте. Рахмат, Иван Сакович. Тышкы иштер министрлигине суроодо. Мына Сербия менен биздин граждандардын визасыз баратпы уже? Чечилдиби бул маселе? Сербия. Да, уже Сербия менен уже бүттү, калып алынган, уже вступила в силу. 90 күнгө. Туура. Э? Ооба. Ошо мурунку биздин граждандардын визасы жок барган өлкөлөрдөн бир гана ушу Сербияны коштуңар, э? Мен муну Руслан Айтбаевичтин айткан суроолоруна кошулуп кетким келет да, улантып кетким келет. Туптуура айтасыз. Бир эле Сербия, э? Ооба. Ооба. Башка кошулган жок. Башка кошулган жок. Мурунку тизме боюнча калды. Туура. Туризм министрлигине өткөндө келип айттыңыздар да, мына инфраструктура боюнча көлдө мына акча бөлүнүп, 5 жерге мындай комплекс курабыз, коттедждерди деп. Ошол канча дедиңиз? Канча миллион дедиңиз ошол? Бүткүл саламатсызбы Калдарбек Шакирович, бул боюнча бүткүл дүйнөлүк банктын тарабынан каржылоо болот, 3,5 миллион доллар каралган. Ысык Көл тегерегинде 5 туристтик информационный сервисный центр деп атабыз. Анан ар бирөөнө бир 370 000 доллардан каралган. Ал жерде бир гана туалет эмес, ал жерде сувенирный лавка, магазин, вулканизация болобу, ушул баардыгын камтып чыгат да. Бул жакшы. Жакшы, мынабу биздин депутаттар азыр суроо берди да. Мына Арслан бапты, Сары Челекти, мына Памир жакта альпинисттер барган жактарды барып көрдүңүздөрбү сиздер? Ошо жактарда кимиңиздер бардыңыздар? Кимиңиздер көрдүңүздөр ошо жактагы жаткан мусурларды? Памир жактагы альпинисттер барган жактагы мусурларды? Канча деген тонналар мусурлар жатат? Арендага берип коюп өкмөт эч карабайт. Билесизби ошону сиз? Кабарыңыз барбы? Ооба, биз бул боюнча исследование жүргүзгөнбүз, анализдерибиз дагы бар. Канча, кайсы жерде кандай мусур жаткан, эми ошонун анализдин жыйынтыгы боюнча биз 2019 жылы иш аракеттерди көргөзөбүз да, ошонун снижение боюнча анан негизи мусур киргизбегенге аракет кылганга. Жок, ал жерде мусурлар үйүлүп жатат да көптөгөн. Ал качан чыгарат, ким чыгарат? Арендага алган кишиге силер предписание бердиңерби? Эми ал жакта ал мусурду көрсөңөр укмушту эми. Альпинисттер алып барып таштап кете бергенде эч ким ал жакта мусурду алып кеткен эмес, жатат ушул жакта. Ооба, бул боюнча азыр ошол иштетип жаткан турфирмалар менен биз сиз айткандай предписанияларды бердик. Эми ошонун үстүндө иштейбиз деп атабыз да ошол. 2019 жылы ошол мусур көбөйбөстөн, наоборот, кыскарып, анан башка дагы кирбесин депчи. Эми силер практически жумуштар жасашыңар керек да, мына 2 айдан кийин жаз келет, туристтер келе баштайт. Эми силер ойлоп атсаңар мусурду кантип чыгарабыз, эми ойлонуп атабыз десеңер, ал мусур качан чыгат ал жакта?
10 секунд. Бишкек Торугарт, Бишкек мынау Эркештамды көздөй бир архитекторлорго бир конкурс кылып ошол немелерди өткүзбөйсүңөр, ошо бу жолдордо инфраструктура. Рахмат. Эске алабыз, рахмат. Сиздердин предписание бергенге ыйгармакыңыздар барбы? Бериктип атасыңар. Кайсыл мыйзам негизинде бердиңер, кайсы токтом негизинде? Биз предписание дегенибиз баягы маалымат катары, сунуш катары бере алабыз да. Биздин негизи өзүбүздүн предписание менен сунуштун айырмасы ат менен төөдөй. Сөз депутат Касымалиев Айда Камчыбекованда. Рахмат. Мен экинчи жолу жазылып атам, себеп дегенде суроолорума жооп такыр ала алган жокмун да. Маалымат негиздемеде 2016 жылы 3 миллион 853 миң турист келген деп атасыздар. 2017 жылы 4 миллион 567 миң турист келген. Туурабы? Убактым кетип атат. Суроомага. Кимиңиздер даяр болсоңуздар, баарыңыздар жооп бериңиздер, ким даяр болсо. Убактын токтотуп коюңуздар. Ким жооп берет? Даяр болсоңуз жооп бериңизди, Дамир. 2000 туура айтып атасыңар, анан 2018 жыл боюнча дагы бизде уже маалымат бар. Жанакы бүткүл дүйнөлүк туристтик уюмдун классификациясы боюнча 3 классификациясы бар. Ошол боюнча 6 миллион 900 миңге жакын турист кирди да. Чет элдик жарандар кирди дейли. Негизи бул мына өзгөртүүлөрдү алып келип жатканда маалымат негиздемеде дагы конок үйлөр ачылды, экономикага пайда алып келди деп. Бирок бир дагы эсептөө жок да. Ошондой эсептөөлөр барбы? Жок дегенде азыр мына кайсы өлкөдөн канча турист келди, алар кайсы аймакка барды? Визасы жок өлкөлөрдөн эгер бөлүп келгенде кайсы өлкөдөн канча турист келди жана алар биздин кайсы аймактарга барды? Визасы жок боюнча чет элдик жарандар 2018 жылы 130 624 адам кирген. Биринчи орунга бул Германия мамлекети чыгып атат, 22529 адам. Экинчи орунга АКШ, үчүнчү орунга Корея Республикасы дегендей. Анан булар көбүнесе бизде северный маршрут, анан южный маршрут деген бар. Көбүнесе бир 70-80 пайызы ошолор северный маршруттар менен жүрөт да. Бул Чүй, Үсүкөл, Нарын. Анан калгандары Жалал Абад, Ош, Баткенге барышат. Ошондо ушул визасы жок режимдин кесепети эмес пайдасы десек, кандай пайда болду? Канча конок үйү ачылды? Кандай туристтик маршруттар ачылды? Мындай бир маалымат бар да силерде? Ооба, маалымат бар. Негизи иштеп жаткан субъектилер боюнча алсак, 2018 жылдын 1 январына карата 107500 каза иштөөсү субъекттер болгон да. Бул юридический жана физический лицо деп коет. Алар жаңы ачылганбы же иштеп жатканбы? Булар негизи толугу менен иштеп жаткандар да. 1700 субъектиге көбүрөөк. Так, кечиресиз азыр бул Үсүкөл областы боюнча экен. Так канчага көбөйгөн менде жок экен, бирок бул общий 107500 субъект. Сиздерде мындай жокпу маалымат? Ушул бүгүнкүгө даяр болуп келишиңер керек эле да. Кандай пайда болду деген экономикага? Кыска эле маалымат берип койсоңуздар. Экономикага негизи пайда болгону 2017 жылы ички дүң продукциясы туризмин салган 4.7% болгон, 2018 жылы 5% болду да. Анан жыл сайын бир 0.4-0.5% көбөйөт деген божомолубуз бар. Анан пайдасы ошол да. Кечээ мына Unilat Adventure деген журнал 2019 жылы 5 өлкөгө киргизди да бизди. Сингапур, Шри-Ланка, 3-чү орунда Кыргызстан турат. Алардын айтымында ушул визасы жок болгон үчүн туристтер көп келип атат. Анан мына экономика министрлиги дагы мына туризм боюнча да сиздер дагы так маалыматтарды беришиңиздер керек да. Кат жүзүндө эмес. Ушул бүгүнкү жыйынга даярданып келишиңер керек. Биз кандай пайда көрүп атабыз деген суроого так жооп болуш керек да негизичи. Жооп берип коеюн турсат президент Айда Камчыбекова. Азыр жылына ички дүң продукция туризм сферасында 15% өсүп атат. Мисалы алсак, 2014 жылы 17 миллиард болгон, 2015 жылы 19 миллиард, 16 жылы 21.7 миллиард болгон. Жылына 15% өсүп жатат туризм сферасы да.
Рахмат, жана эле айтышыңар керек болчу да. Дагы бир суроо миграция кызматына. Жана Жанар Кубанычович абдан жакшы суроону айтып кетти. Сиздер айттыңыздар, коңшу өлкөлөрдөн келип 130 эле жылына уруксат кагазын алат деп. Ал уруксат кагаз жумушкабы? Албетте. Ошондо канча сом түшөт ат ошол уруксат кагазы менен бюджетке? Өзүңүз билесиз, азыркы убакта уруксат кагазы үчүн 2000 сом төлөйт, бирок ошол жогорку кеңештердин караганыңыздарга азыр мамлекеттик алымдар боюнча өзгөртүүлөр сунуш кылганбыз. 30000 сомго чейин көтөрүүнү сунуш кылып атабыз азыркы убакта. Убакыт бериңиздер 10 секунд. Уруксат кагазын алыш үчүн, мисалы үчүн Ош облусу чектешет да, Ош облусу эмес, атайын Бишкекке келишет экен да алар. Бул дагы коррупцияны абдан күчөтүп атат. Эми өзүңүздөр билесиз, мамлекеттик миграция кызматы биз ушул Бишкек шаарында эле жайланышканбыз. Эгер территориалдык түзүмдөрүбүз болсо, албетте биз аймактарда мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөрдү көрсөтүүгө даярбыз. Аягына чыгарып алыңыз. Негизи бул жоо эмес да, эгерде агым Ош облусунда болуп атса, силер барып ошол жерден уруксат кагазын жарым жылда бир жолу болобу же сунуш менен келишиңер керек да, негизичи. Жок, биз андай кыла албайбыз деп отура бербестен. Себеби дегенде ошол жерде милиция органдары дагы ушул коррупция абдан күчөп атат. Уруксат кагазын Бишкекке алып келиш үчүн алар келбейт. Жең ичинен коррупция абдан күчөп жаткан кез да, ушул маселе боюнча иштешиңер керек силер. Рахмат. Кезектеги сөз Кыдыралиев Умбетаулы Токторалиевич, сизде. Рахмат, Мирлан Сакбекович. Мен МИТтин өкүлүнө бул суроону берсем жакшы туура болот деп ойлойм да. 60 күн визасыз 45 мамлекеттин жараны кире алат бүгүнкү мыйзам менен. Силер берип атасыңар дагы 10 мамлекетти, туурабы? Ошол 10 мамлекетти мен кече комитетте айттым да. Мына өкмөттүн өкүлү отурат. Эмне үчүн кайсы критерий, кайсы принциптер менен коштуңар деп айтсак, мага эч кимиз жакшы жооп бере албай койду да. Мага негизги критерий, принциптерди айтып коюңузчу, ошол кошулган 10 мамлекет боюнча. Токтот коюңуз. Урматтуу Умбетаулы Токторалиевич, биз ошо 10 мамлекетти кошкондо, биз ВВП'н көрүп, здесь, значит, на душу населения доход, то есть это государство, где высокий доход на душу населения. Исходя из этого, то есть мы и предлагали эти 10 государств. Но потом, как вы хорошо знаете, 3 государства было предложено пока исключить. То есть мы исходили из этого. Я, как вы сказали, я как хорошо знаю, я вчера просто успел из 10 стран 3 страны убрать. У меня просто время не хватило. Я сегодня постараюсь еще обосновать дальше 7 стран. Что... Я так и не могу понять, вот митинг өкүлү деп, по какому принципу, да? Мына менде справка бар, мына. Силер айтып атасыңар, 7000 доллардан бир кишинин ВВП'си болсо, ошолорду киргизебиз депчи. 7000 доллардан бүгүнкү күнгө 85 мамлекет бар экен, ВВП на душу населениячы. Ошо 85 мамлекеттен 45'ин киргиздиңер, да калып атат 40 мамлекет. 40 мамлекеттин ичинен 10 киргизип атасыңар, кайсы критерий менен? Эмне үчүн баарын киргизген жоксуңар анда? 10 мамлекетти кандай критерий менен ошону мага далилдеп бергилечи? Бул деген эми это же мы законы, серьезный законопроект принимаем, серьезные шаги делаем. Она касается двухсторонних наших отношений, политических, если надо будет, и идеологических вопросов, да? Какой критерий? Вы можете кто-то мне обосновать, а? Из оставшихся 40 государств, 10 государств вы еще принимаете. Какие критерии? Умбетаулы Токторалиевич, ну здесь, значит, рассматриваем мы такой порядок, алгоритм. Эти государства у нас были раньше в списке, которые по упрощенному получали визу, по упрощенному режиму. Вот. Ну и плюс, конечно, на душу населения, как я сказал, ВВП было рассмотрено. Потом, конечно, здесь, исходя из этого, то есть поэтапно, не сразу всех, но поэтапно вот эти 10 были отобраны, чтобы они уже, как говорится, в другой уже перешли режим безвизовый. Остальные государства тоже мы будем рассматривать, но это мы делаем поэтапно, не сразу все. Абек Талгатбекович, давайте уточнимся еще раз. Да? На сегодняшний час Кыргызстан на упрощенном категории режима принимает 68 государств.
Ну, тут надо смотреть комплексно. Как бы. Остальные тоже будем рассматривать, Умбетов Токторович. Конечно, вы правы, остальные тоже надо рассматривать. Не, это вот, друзья мои, МИДовцы, надо серьезно подойти к этому вопросу. Вы, если мы вносим какие-то, да, вот у меня вчера большой разговор был по Кипру. По Кипру очень много вопросов встает. Кипр сейчас на два. Джингталанс. 10 секунд. Есть Кипр, есть еще Северная Кипра. И вопросы будут. У нас есть цель этого закона, да, это более плодотворно наши двухсторонние отношения тоже работали. Мы не, конфликт с Турцией входим. Такие моменты. Рахмат. Мен суром агельтур урматту. Мен суром, да, ким жооп берет, мен укук коргоо органдарына коопсуздук кызматына бергим келип атат. Ошол аталган мамлекеттердин бул жерде бир эле кызыкчылык ВВП, киреше жана башка эмес, коопсуздук маселеси кандай? Кандай деп ошо бүгүнкү визасы кирген мамлекеттин ичинде коопсуздук боюнча маселе жокпу сиздерде? Урматтуу Мирлан Исабекович, полковник Опунбаев. Бул боюнча мына жети мамлекет калды. Көрүп атасыз, Аргентина, Бразилия, Чили, Оман, Сан-Марино, Андора деген. Бул мамлекеттер боюнча биз жагынан вопростор жок, маселе жок. Рахмат. Эң биринчи кезекте коопсуздук туруш керек, мамлекеттин бүтүндүгү баарынан кымбат. Кийинки суроо, Курсант Сатарович. Аябай жакшы бир реклама болду эле. Премьер-министр өзү чыгып, туризм милиционери, туурабы? Алар кандай укук нормативдин актында иштеп атат? И кандай принципте региондордо ошо турист көп барган жерде барбы, жокпу бүгүн алар? Же урматтуу Мирлан Исакбекович, бул боюнча пилотный программа боюнча азыр Бишкек шаарында башталган. Бүгүнкү күндө ошол 20 бардыгы болуп 62 штат болгон болсо, анын ичинен 24 бүгүнкү жумушунун өз жумушунун милдетин аткарып жатат. Негизги милдети бул ошол бизге келген туристтерди мындай кандайдыр бир жардам берүү максатында, сөзсүз булга кызматка орноштурууда анын баягы чет тилдүү, англис тилин билүү зарыл деп эсептейбиз. Ошондой эле биз өзүңүздөргө маалым болгондой эле бул экинчи пилотный программа менин билишимче оюмда бул сөзсүз түрдө мына Ысык Көл областында дагы ачылыш керек деген ишеничтебиз да. Бул экинчи пилотный программа ошол жак болот. Ошолго анан Мирлан Исакбекович, урматтуу депутаттар, сөзсүз түрдө ушу Бишкекте ачылганда штаттан сөзсүз биз аэропортко дагы бөлүп иштетебиз. Рахмат. Аэропортто да. Укуктук база кандай деп сурап атам? Азыркы жаңылган кодекстерде азыркы укуктук база буларга өзүнчө түзүлбөйт, баардык эле жаңы алынган кодекстердин негизинде болот. Бирок булардын функция баягы кандай деген функционалдык баягы милдетинде бизде баса белгилеп кеткен, өзүн кандай өзгөчөлөнүп айрыкча бул көңүл бурганда бизге келген чет элдик жарандарга айрыкча мына азыр Бишкек шаарынан эмне үчүн баштадык? Көптөгөн студенттердин кайрылуусу болуп атат, ошондой эле көптөгөн туристтер баардыгы Бишкек шаарынан келип кеткендиктен ошондуктан ушул Бишкек шаарында ачтык да. Рахмат. Рахмат Курсан Сатарович. Кезектеги сөз Акаев Жанарбек Кубанычта. Рахмат. Урматтуу өкмөт өкүлдөрү, урматтуу Дастан Далбайович. Негизи визасыз режим киргенден бери бул Кыргызстанга бир топ пайда алып келди. Көрсөткүчтөр бар. Конкреттүү мына ошол эле Сауд Аравия, Германия, Италия көрсөткүчтөрү карасаңар, жылдан жылга көбөйүп атат. Былтыр мисалы 10,000 кишиге чейин жетиптир. Ошол эле Германиядан келгендердин саны көп, башка. Анан муну сөзсүз колдошубуз керек да. Мурда айтылгандай биринчи окууда Дастан Далбайович жана Шенген визасы барлар, Японияга, Британияга визасы барлар дагы Кыргызстанга визасыз кире алабы, кире албайбы мына экинчи окууда? Кандай болду өзгөрдү? Бул пункт алынып тасталды. Депутаттар комитетте каршы болушкон, ошондуктан бул пункт азыр жок. Бирок мен ойлойм, бул өзүнчө демилге кылып дагы эле алып келебиз го. Аны кылыш керекпиз, себеби бул буга все равно биз келебиз да. Жок, көп мамлекеттер ошого баратат да. Мына улуттук коопсуздук кызматынын жетекчи орун басары, сиз айтып койсоңуз, эмне үчүн ошол Шенген визасы барлар, Жапония,
Британияга визасы барлар, Кыргызстанга эмне үчүн ошол демилге каршы болдуңуздар? Урматтуу Жанарбек Кубанычович, мен биринчи талкуулоодо айткам, более подробно основной баягы причиналардычы. Бул жагынан коопсуздук боюнча маселе болуп атканы, бир эле нюансты айтып коеюн. Мисалы Эстонияда Шенген визага кирет. Ага бир күнү кирип эле бизге 2 ай регистрациясыз налог төлөбөй эле жүрө берсе болот ошол граждандарды. Любой гражданин любой страны, который имеет Шенген, японскую визу, визу Америки, визу Великобритании дегендей. Ошондуктан бизде у нас бесконтрольный болуп калышы мүмкүн деп айткан. Ошол маселе болот да, основном. Ошо эмнеси кооптуу? Көзөмөлдөш керек деп атпайсызбы? Алар эмне көзөмөлдөн кандай чыгып кетиши мүмкүн? Мисалы, же ушул Борбор Азия өлкөлөрүндө барбы ушул Германияга виза алган, АКШга же Жапонго виза алгандардан мисалы бар. Бир террордук аракеттерге шектелгендер барбы? Ошол баягы эми ачык эле айтып коеюн жана Кубанычбекович. Баягы биздер дагы бир жолу айтып коеюн, единая система учета внешней миграции деп электронный системаны киргизгенбиз. Аэрде бизде бүт данныйлар биздики эмес, биздин на кошунардын ФСБ бүт данныйлары бар. Мисалы алны киргизбей койсок, мындай кирсе бизде бесконтрольный болуп калышы мүмкүн деп айтып атабыз. Биздин ошол маселе болуп атат да. Эми мисалы мурда диктатуралык жабык өлкө дегендер азыр ачык өлкөгө айланат. Бул жагынан алганда атаандаштык абдан күчөйт. Туристтерди ар өлкө өзүнө тарткысы келет. Ошон үчүн биз мындай жабык өлкө болбошубуз керек да, ушундай сунуштардан бир аз алыс болсок, анткени Жапонияга, Британияга виза алыш кандай татаал экенин билесиз өзүңүз. Алар көрүнгөнгө виза бере бербейт. Ошон үчүн биз акчалуу туристтерди дагы ушинтип мындай колдон чыгарышыбыз мүмкүн да. Экинчиден жанагы ачык асман долбоорунда кабыл алганбыз да. Анан мына кыргыз орус фондунан ушул туризм секторун өнүктүрүүгө кредит алгандардын саны аз болуп атат да. Ошол эле региондордо ушул фонддун акчасын урматтуу Максат мырза сиз дагы ойлонсоңуз ушул көп каражаттарды ушул туризм секторуна дагы албай атышат. Ошол каражаттарды алып мына бир жылдык каникулу бар, көп ушул туристтик чет элдиктер кызыга турган жайлар. Убакыт кошуп болду. Рахмат. Сөз депутат Жамалдинов Зиядин Исламовичте. Рахмат, Мирлан Сапакович. Менин биринчи суроом ушул тышкы иштер министрлигине болсо керек. Мына бүгүнкү күндө биздин көпчүлүк жарандарыбыз ушул мына Корея мамлекетине бара албай жүрөт да. Ушул Корея мамлекети менен сүйлөшүп, бул Түштүк Корея. Ушуга дагы ушул без визовый режим киргизсеңер ошолордон дагычы деген ойду айтып келет да. Кандай дейсиңер ушул ой боюнча? Матвей Зиядин Исламович, ушул жумуштарды биз аткарып атабыз, но сиз өзүңүз билесиз, Южная Корея, оно смотрит на безопасность нашей страны тоже, на уровень жизни в нашей стране. То есть по тем критериям, по которым мы сейчас подходим к другим государствам, ну, честно говоря, мы пока еще не дотягиваем до этого уровня. Но мы работу проводим, конечно, но здесь же основная цель этого законопроекта, чтобы наша туристическая отрасль росла и как мультипликативный эффект другие отрасли, которые сопряжены с этим, развивались. Поэтому все, что от нас, от МИДа зависит, мы делаем, но пока, к сожалению, нет поддержки от наших международных партнеров. Но работа идет. Мен айтайын деген, биз ошол Түштүк Кореянын жарандарына биз визовый киргизсек болбойбу? Тизмеге? Да, Южная Корея безвизовый, туристический безвизовый кирет 60 күнгө. Азыр бол алада бар ошондой. Анан ушул мыйзам боюнча өкмөттүн ою кандай? Зиядин Исламович, бул боюнча биздин өкмөттүн 3 корутундудан 3 пункттан турган болгон. Анын экөө эске алынды, бул баягы 25 жылга чейин деген. Анан бир топ өлкөлөрдү киргизүү боюнча. Анан суммарный дегенди карап кетели дегенбиз, аны өзүнчө деп комитетте каралыптыр.
негизинен биринчи беренени алынгандан кийин биз каршы эмеспиз. Жакшы, анан экинчи бул туризм жетекчисине болсо керек. Мен айтайын дегеним, азыркы күндө чындыгында эле туристтер көбөйүп атат. Бул тоо туризмине кызыккандар, биздин жаратылыш туризмине кызыккандар болуп атат да. Бирок бизде ошол жакта дагы эле шарт жок болуп атат. Себеби ошол тоолордо ошол жаратылыш кооз аймактарга ошол конок үйлөрүн куруш керек. Ошого кандай уруксат алса болот ошону? Ушунун үстүндө ишип жүрүп атабы? Силер Зиядин Исламович, туура белгилендиңиз. Негизи көп келген алыскы мамлекеттерден келген туристтер тоо туризмине басым жасап, ошол тоо жайлоолорго чыгып, ошол жерге барып эс алып атышат. Анан бүгүнкү күнү негизи юртучный лагерь деген түшүнүк бар. Ошолор жанакы жайлоого чыккан, мал менен чыккан адамдар бүгүнкү күндө сервисин көрсөтүп, ошолорго жатак жайларын берип атат да. Анан жанакы дааратканалар маселелери бүгүн ал жерде дагы аябай чоң маселе. Бирок аны чечүүгө кээ бир мыйзамдар дагы кээде мындай тоскоол жаратып калып атат. Анткени бул капитальный вложение болуп, жанагындай суусун алып келип, же болбосо канализациясын киргизгенге, лесной хозяйство, же болбосо пастбищный хозяйство деген жерге андай нерселерди кылганга болбойт экен да. Баягы легкий эле конструкция болуп, баягы юртучный лагерь сыяктуу пока. Бирок анын үстүндө иштейбиз буюрса. Ооба, эми чынын айткыш керек, азыр айтып атасыз эми, азыр бүгүнкү күндө жайлоодогу ошол жерде отурган же иштеген ошол койчумандардын үйлөрүндө отасыңар да азыр бүгүнкү күндөчү. Бирок ошол койчумандар отурбаган жерлер да бар да азыркы күндөчү. Ошол жерлерге азыр мүмкүнчүлүк бербей жатат. Азыр токой чарбасынан, ошол экологиядан барып ошол жеңил конструкциядагы бир курулуш курайын десе дагы ушуга мүмкүнчүлүк жок, уруксат жок. Ушул жакты дагы ошол өкмөттүн отурумунда ушул сүйлөшүп бирдинде чечиш керек да. Азыр ошол боюнча биз мыйзамдарды анализ кылып жүргүзүп атабыз. Кайсы жерде туризмдин тиешеси бар, кайсы мыйзамга. Анан жана сиз айткан болбой турган жерлерин балким өзгөртүү кылабызбы же алып келебиз да сунуш кылып силерге жакын арада. Ошол мен дагы айтып кетем эми. Биринчи кезекте биз мамлекеттин коопсуздугуна көңүл бурушубуз керек, карашыбыз керек. Андан кийин ушул тараптан ушул бюджетке акча. Рахмат. Сөз депутат Примов Уланбек Улан Бердибаевичте. Рахмат, Мирлан Сакбекович. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Аталган маселе боюнча буга чейин мен өзүмдүн оюмду билдирген элем. Андан кийин Дастан Арсыбекович менен дагы Дастан Далабаевич менен сүйлөшүп, мен дагы аталган мыйзам долбоорун колдоого алгамын. Себебиде айта турган болсок, мына 18-жы жыл акыркы 3 жылдарда биздин мамлекетибиз дүйнө жүзүндөгү туристтер бара турган мамлекеттердин катарына кирип талкууланып чакырыктар болуп атат. Эл аралык мындай деңгээлдерде биз ошону туура пайдаланышыбыз керек. Ошон үчүн мен урматтуу депутаттар чакырып кетер элем, аталган мыйзам долбоорун акырына чейин колдоп берип коелу. Анан кийин эми ар кандай кырдаалдар түзүлүп калышы мүмкүн, же кандайдыр бир биздин атайын кызматында коопсуз жагын карайт, ал жактан да чочулаган кандайдыр бир жагдайлар болушу мүмкүн. Бирок мен ойлойм, эгерде кандайдыр бир ошондой коркунуч жарала турган болсо, аталган мыйзам долбоорун биз тез арада карап кайра кандайдыр бир нукка келтирип койсок болот. Ага чейин мен ойлойм, биздин тиешелүү атайын кызматтар өзүнүн ишин аткарып, татыктуу аткарып, ушул бүгүнкү биздин мамлекетибиз дүйнө жүзүндөгү туристтер келе турган ушундай бир макамга ээ болуп атканда аны туура пайдаланып, мен ойлойм, өкмөт дагы колдоп аталган мыйзам долбоорун урматтуу депутаттар колдоп беришибиз керек. Рахмат. Мен суроо бербейм. Рахмат, жакшы сунуш болду. Сөз депутат Сулейменов Бахадыр Исхаковичте. Рахмат, Мирлан Сабекович. Уважаемые коллеги, действительно, я бы хотел бы сказать, закон очень нужный. Вот, что бы мы ни делали, надо сперва обратить особое внимание, учесть мнение силовых структур о безопасности. Действительно, безопасность – это должен номер один нашей страны быть, чтобы ни, какие бы мы странами не открывали визовый режим, безвизовый.
вот тот критерий, что Медалы Тохтарович правильно говорит, что 7 тысяч долларов, мы на том вообще, на том время, которое в предыдущий раз мы принимали этот закон, критерий было 7 тысяч евро ВВП тех стран. И это, я не знаю, к чему подошли 7 тысяч долларов. Вы знаете, это очень так смешно становится, 8 стран, имея показатель более 7 тысяч долларов ВВП рост. И в ближайшее время мы так видим дальше, как идти рост в этом отношении. И другие страны могут обидеться, я хочу МИДу сказать, что вы были подход более аккуратно к этим вопросам. А то, что мы говорим о том, что вот шенгенские визы и американские, и японские, у нас в Японии и с Малайзией и так безвизовый двухсторонний режим. Нет проблем. Зачем мы обсуждаем безвизовый режим или шенгенский режим? Я не могу понять, зачем? Это нужен нам? Абсолютно не нужен. Мы представьте, во Франции посещает страну в мире номер один, это туристов 87 миллионов. И представляете, имея шенгенский визу, кто к нам может сегодня попасть? Вчера уже мы увидели, СНБ уже сводку дала, задержали, из Сирии прибыл террорист, да? Так вот в этом отношении. Вот так и будет хождение, по мукам называться. А то, что у нас, посещая у нас 2 миллиона туристов, 90% из стран СНГ. Всего лишь 5-7% из зоны шенгенской зоны прибывает туристов. И с принятием закона с 2013 года я бы не сказал, что увеличились тех стран, которые 45-44 стран, что к нам аж хлынули туристы. Мы не можем здесь их в объятиях всех встретить. 10 секунд. Мы, принимая такие законы, мы должны иметь четкие статистические данные, анализы. Это особенно касается туризма, госкомтуризма, или как у вас там, департамент туризма. Вы прежде чтобы вы должны действительно быть подготовлены. Рахмат. Сөз депутат Туманбаев Рада Мураталыевна. Рахмат, Бирлан Исабекович. Мен де мондай сурода. 2016 жылы ушул чет элден келген туристтерди регистрациялоо боюнча өкмөт токтом кабыл алынган. Ошол токтом негизинде деген эл юристте деген өтө резонанс болгон. Себеби деген анын механизми, регистрациянын механизми не отработанный были, да? И вот келген туристтер деген баары аэропортто чогулуп мындай ыңгайсыз маселелер түзүлгөн да. Андан кийин ошол негизинде бул токтом жокко чыгарылды. Бирок мен айта турган сөзүм, эгерде бизге деген ошондой коноктор келсе, ал кайсы коноктор келди, анын мурунку ошондой баягы тарыхы кандай, ал ошонун келиши бизге деген мамлекетке кооптук келтирбейби, ошол жөнүндө ким кепилдик бере алат? Саламатсыздарбы. Эми мамлекеттик каттоо кызматы биз келген чет элдик мамлекеттен келген жарандарды регистрациядан өткөрөбүз, а коопсуздук жагы жана башканын калган текшерүү орган жооп берсе туура болот деп ойлойм. Уруксат болсо, Окумбаев. Урматтуу Рада Мураталыевна, сиздин сурооңуз туптуура болуп атат. Ошон үчүн мен жана айтып кеттим, электронный виза ачылды бүгүнкү күндө. 5 күндүн ичинде башка жарандар, башка электронный виза кирип, 5 күн ичинде аэропортто эч кандай тоскоолдук болбойт, өтө берет, эч кандай очередь да болбойт. Ошон үчүн ошондой электронный виза менен упрощенный порядок деп койдук. Любой гражданин бизге кере берет. Бирок бир нюанс бар, 2-3 күндүн ичинде инструкция боюнча биз аларды өзүбүздүн база данныйлардан текшеребиз. Ошо менен кире берет спокойно, эч кандай эле бирде маселе жок. Ушул 60 күндүн ичинде ошол турист кайсы районго кетти, кайсыл ошол тоодо жүрөт, ошол жөнүндө кандай маалымат аласыздар? Ошол жөнүндө Рада Мураталыевна, эми айтпайын, эми бүт баарын каждый туристти карап атабыз дегендейчи. Бирок бизде маалымат бар, кайсы мамлекеттен келди, кайсы фирма чакырды, кайсы жака барды. Мисалы Сонкулду айтып кетти, аябай көп азыр экотуризм деп коет. Ошол боюнча мына Германиядан, Америкадан ошол жака көп-көп келип атышат. Мисалы мындай пенсионерлер, аны дагы биз көзөмөлдөп атабыз, карап атабыз. Рахмат, себеби биздин мамлекеттин коопсуздугу эң биринчи орунда турат эмеспи? Келген конок, үйгө келген коноктун да ким экенин биз билишибиз керек. Ошон үчүн рахмат. Рахмат. Суроо берүүчүлөр жыйынтыкталды талкууга.
Кадыралиев Мурат Доктор Алиевич, талкуучу сөз сизде. Умбетал Доктор Алиевичтин микрофону. Рахмат Мирлан Исакбекович. Мен дагы МИТ-тин өкүлүнө суроо берейин деп аттым эле. Силер мына азыр Доктор Алиевич, талкуу болуп атат, талкуу. Талкуу, кечирип койсоң. Биз азыр эми Кыргыз Республикасы тышкы саясат боюнчачы 2007 жылкы концепция менен иштеп атабызбы? Жепелейинби? Жок, жок. Суроо аяктаган. Ошо МИТ-тин өкүлүнө айтып коюнда бул моон барычы, мындай кесиптештер көп айтып атпайбы? Маселелер, мыйзамдар абдан көп өзгөрүүлөр чийки келип атат да. Мен ойлойм да, көп ойлонуп бизде азыр жаңылаш керек болуп калды. Концепциянычы, о внешней политике Кыргызской Республики. Ошон үчүн булар просто ориентирлерди билбей эле жанагындай экономический жакка карап эле согуп атат да барынчы. Ошон үчүн концепцияны карайлы жаңы. Концепция 2007 жылкы концепцияга бүгүн 12 жыл болуптур. 12 жылда билесиз да, Кыргызстанда эле кандай чоң өзгөрүүлөр болду. Американын базасын чыгарып салдык. Евразийская кирдик. Кошунулар менен жакындаштык. Кайра алыстадык, кайра жакындадык. Көп иштер болду, динансацияларды кылып бердик. Ошон үчүн концепция жаңысын алып келгиле анда, ошону карайлы анда. Рахмат. Рахмат, сиз комитет мүчөсү катары сөз профилдик. Мүмкүнчүлүк бар, карап чыксаңыздар жакшы болот, туура болот. Сөз депутат Казакбаев Руслан Айтбаевичте. Жок, кийинки сөз Алтыбаев Айнур Уточиевна. Талкуу үчүн сөз сизде. Рахмат. Дастан Далабаевич, очень хорошая концепция законопроекта, направлена на поддержку туристического сектора, очень важного для Кыргызстана сектора. И сектор очень важен и для развития экономики, для поддержки тех людей, которые заняты в этом секторе. Но я вас уверяю, что, знаете, разговариваю со многими туристами, они готовы получить визу, заплатить за нее сумму. Для туриста, приезжающего в Кыргызстан, важна его личная безопасность и условия, в которых будет проходить его отдых. Вы знаете, я уверяю вас, и когда приезжают к нам гости из Европы, из Америки, вот вопросы безопасности, мы опасаемся выпускать их одних. Если они хотят посетить наш Восточный базар, мы сопровождаем, чтобы в самый такой неудобный момент подошел, извините, Курсан Сатарич, вы тоже знаете эту проблему, чтобы не подошел какой-то участковый и не прикопался, я извиняюсь за такой сленг, не парламентский. Прикопается, все настроение испортит. Он поедет, турист наш, в Арсламбоб, вы там ужасные дороги, там нет дорог. Поэтому я думаю, что вопросы безопасности очень важны, и знаю, что здесь присутствует молодой руководитель агентства по туризму. Учтите, пожалуйста, туризм, уже 28 лет мы не знаем, какой бренд Кыргызстана, туристический бренд. Одно правительство заявляет, что это Кыргызстан – страна ледников. Другое правительство говорит, что мы страна горных озер. Еще был бренд, что мы страна Эльбирсов. Ну, выработайте такой вот бренд туристический, чтобы весь мир знал, что это Кыргызстан. Где программа развития туризма? И в этой программе основное должно быть вопросы безопасности, еще раз, и развития инфраструктуры. Вот только тогда мы будем встречать туристов. Ну, каждый турист должен быть как гость. И сводки почитайте, особенно когда начинается туристический сезон. Одного туриста иностранца побили, другого ограбили, с третьего еще что-то содрали. То есть я считаю, что поддерживая данный законопроект, правительство должно акцентировать свое внимание вот на этих вопросах еще. И в связи с тем, что туризм все-таки является бюджетообразующей отраслью, я думаю, Министерство экономики тоже должно быть заинтересовано, и тех граждан, да, кыргызстанцев, которые заняты в этой отрасли, вы тоже должны вести работу с ними.
Хорошо. Рахмат. Рахмат. Суро жана талкуу аяктады. Процедурный. Процедурный ачып сунуш болсо берсеңиз болот, процедурный ой-пикир болсо. Сөз комитеттин төрагасы Исхак Айтбаевич, комитеттин корутусун окучу. Рахмат, урматтуу төрага, урматтуу депутаттар. Эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитетинин 2019 жылдын 12 февралынан корутундусу мыйзам долбоору жактырылсын жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине экинчи окууда кабыл алуусу ушталсын. Колдоп бериңиздерди суранабыз. Рахмат. Процедурный биринчи микрофон 1 мүнөт. Мирлан Исакбекович, анда мындай кылайлы. Жана 10 мамлекетти кайсы себептер менен кошо атабыз, ошону тактайлы. Ошо мыйзамды алып келаткандар, МИТтин өкүлдөрү ошону иштеп чыксын. Эки эле критерийди айтып атат. Көрдүңүзбү? $7000 ВВП деп айтып атат. Анан упрощенный депчи. Эгер упрощенный жагын карасак 23 мамлекет бар экен аяктачы. Бүгүнкү күнгө 68 мамлекетке берилип атат. Ошону тактап алайлы, анын мындай чийкелеп өткөрөргөн болбойт да бул. Мына ошону тактап берсин бизге. Мындайча айтканда обосновать этип бергиле. Кайсы критерий, кайсы принциптер менен киргизип атасыңар ошол толук мамлекеттерчи? Мүмкүн 10 эмес, может 20 киргизесиңер. Мүмкүн 5 киргизесиңер. Кичи тартип болсун да. Рахмат, протокол тапшырма беребиз. Комитетте дагы мүмкүнчүлүк болгон, силерде карап чыкканга. Исхак Айтбаевич, микрофон берсеңиз комитет төрагасы. Рахмат, урматтуу төрага, урматтуу депутаттар. Бул боюнча эми көп эле талкуу болду. Мен түшүндүрмө берип кетейин. Туура айтып атат Уметал Токторалиевич, балким 10 эмес 20 керек эле. Биз да ушул комитетте бир топ ушундай ойлорду бергенбиз. Канча көп мамлекеттерди сунуштансаңыздар ошончо жакшы болот. Мен ойлойм, өкмөт сунуштаган колдонгон критерийлер туура эле ички дүң продукциясынын көлөмүн негиз катары алган, бул мен ойлойм туура. Башка кандай критерий болмок эле? Эми баягы коопсуздук маселесин ал жерде мисалы үчүн террористтик жана башка баягындай коркунучтар жок мамлекеттердин анан ошол ички дүң продукциясынын көлөмүн негиз катары алган. Мен дагы кошулам бул ойго, 10 мамлекет бул аз, колдон келсе көбүрөөк киргизиш керек эле. Бул биринчиси, анан кийин эми өкмөт өзү баягы Кошмо Штаттар менен тиги Шенген визага каршы болгонуна байланыштуу биз көп эрегишпей ушул вариантка макул болгонбуз. Ошондуктан ушул редакцияда эле кете берейли, мыйзамдын өткөнү жакшы. Рахмат.